Бүгүн Кыргызстанда ноокатта мына ушундай жамгыр, достор. Ассаламу алейкум, урматтуу биздин катталуучулар, Так маалымат каналыбыздын көрүүчүлөрү. 26 февраль 2026 жыл, аптанын бүгүн төртүнчү күнү болуп калды. Буюрса, ноокаттагы валюта курс бааларын ушундай жамгырда бир көрсөтүп коеюн. Каналга катталып, сөзсүз түрдө лайкты басыңыздар. Саат болсо мынакей 14:36, ушул убактагы ноокаттагы курстар. Бай Банк рубльдин абалы 1 сом 12,5 тыйын, доллар 87,40, евро болсо 102,70 Байчун банкта. Акча алмаштыруучу жерде болсо мынакей рубльдин абалы 1 12,5 тыйын, доллар 87,50, евро болсо 99,50. Так, азыр эми могул жерде Бакай банк көрсөтүп коеюнчу, Эко Исламик банк. Доллар 87,40, евро болсо 102,70, рубль болсо мынакей 1 12 6 тыйыны дагы бар экен. Анан мына жерде катарынан Азия банкта көрсөтүп коеюн, а. Азия банк рубль 1 12 6 тыйыны дагы бар. Доллар 87,40, евро болсо 102,80. Достор, бүгүнкү ноокаттагы курстардын абалы мына ушундай. Каналга катталабыз, тарс тарс ар бириңиздер эми колдоп коесуздар, курстарды көрүп аткандар. Бекер болгон классты басып коюңуздар. Мына бул жакта дагы обменниктерди көрүп турасыздарбы? Рубль 1 12,5 тыйын, доллар 87,50 экен. Мына ушундай.